Жок. Биздин Турциянын Анталия шаарында эс алып келген кыргыз элибиздин эмгек сиңирген артисти, ырчы эжекебиз Жайнагүл Калчаева эжени Анталия шаарынан узатып атабыз. Мен болсо ушу баарыңыздарга аябай чоң рахмат айткым келип атам. Ушул жерде мынакей досум Гүлшан, менин продюсерим Гүлшан чакырган, ошону менен бирге мынакей Азамат, ушул баардык уюштуруучу Азамат, ошондой эле ушул жерде кыргыз коомунун башчысы Чолпон, жолдошу юрист, биздин досубуз, кыргыз элинин күйөө баласы Нуржан эже отурат, ошондой эле мынакей Атын, менин сиңдим отурат. Ошону менен бирге ушул үйдүн, ушул дөтүнүн, ушул кафе Измирдин, Измир кафеси, бул кыргыздын кафеси. Мынакей ошонун бизди коноктоп аткан, бизди узатып аткан. Мен келгенден баштап ушул жерде тамак отурам. Ушул жерде Талант жана Мунарага өтө чоң ыраазычылык, баарыңызга өтө чоң ыраазычылык билгизем. Ал эми ушу бизди тартып аткан Айбек алтыным, өзүңө да чоң рахмат. Рахмат, эже. Биздин балабыз, биздин азаматыбыз, азамат балдардын бирибиз Айбек, сага дагы бакыт тилейм, өмүрүң узун болсун. Анан Талант, көрүнбөй калдың, бери туруп койчу. Талант жана Мунара. Жана мен де Айбек. Жана мен. Кол чабуулар. Айбек. Мени узатышат, Кыргызстанга узатышат мени.